Кудайдын чакырыгы 27 ноябрь. Бир эжекенин мындай деп айтканы менин жүрөгүмдө калыптыр. Менин үнүмдү, дейт ал эже, ар бир таңда эң биринчи болуп Кудай угуш керек деп чечим чыгардым. Ошондуктан таңкы 5-те туруп, эч ким ойгоно электе эң биринчи болуп Кудайдын алдына келем. Кудай менен учурашам, аны менен сүйлөшөм. Кандай сонун үлгү. Забурчунун дагы мындай сөздөрүн окуйбуз. Теңирим, таң заардан үнүмдү ук. Алдыңа эрте келип күтүп турам. Таңкы убакыт. Ызы чуу баштала элек. Ойлор анча басып кала элек. Жүрөк ачык убакыт. Таңда Кудай менен сүйлөшүү. Бул жөн гана адат эмес. Бул мен сенсиз күндү баштагым келбейт. Баштай да албайм дегендик. Таңда Кудай менен сүйлөшүп, алдыдагы күнгө багыт алабыз. Чечимдерди чыгарыш керек болгон жерде акылмандуулук берсин дейбиз. Алсыз болгон учурларда күч берсин дейбиз. Кыйналганда жаныбызда болсун дейбиз. Таңкы Кудай менен сүйлөшүүдө, Кудайдын сөзүн окуу аркылуу да руханий куралданабыз. Кудай менен таңкы жолугушуунун атайын бир эрежеси жок. Кудайга жаңы күн үчүн рахмат айтып, ойлорубузду, жолдорубузду, иштерибизди тапшыруу. Кудайга биздин коо сөздөрүбүздүн кереги жок. Болгону биздин ачык жүрөгүбүз керек. Таңды Кудай менен тос.